Баарыначы, ай, иштегиле, элдин көйгөйүн чечкиле, элдин маселесин чечкиле деп. Мына кечээ эле филармонияда болгон окуя. Бүгүн келсек, эч ким жок, жумуш ордунда жок. Тигине эч ким, тетиги кабинеттер өчүк, үстүңкү кабинеттер бүт өчүк. Кайда прокуратуранын кызматкерлери? Жетекчилик кайда? Ой, кайдасыңар, ай? Ой, кыргыз элин көйгөйүн чечкиле, чечкиле кыргыз элин көйгөйүн. Шаардын көйгөйү чечилбей калды, шаардын көйгөйү. МВДны иштеткиле. Алло. Кадыр Нуркожоевичтин айтканын жасагыла, жасагыла. Алло. Каксатпагыла кыргыз элин, каксатпагыла. Мына ушундай окуя бизде Кыргызстанда. Качан оңолобуз билбейм, качан оңолобуз? Оңолбойбуз, оңолбойбуз. Айтканды бүт укпайт, тил алышпайт, эчтеке жок буякта. Кечеги эле айткан, кечээ эле задание беришкен да бияктан. Кечээ эле Садыр Нуркожоевич айтпады беле? Кечээ задание берген да мынакей. Мына, Ошол жок болуп урматтуу атпайбы? Садыр Нуркожоевич, кечээ сиз бүт айыл өкмөттөн баштап генеральный прокуратурага чейин филармонияга чогулттуңуз. Аякта Камчыбек Кыдыршаев, сиз да отурдуңар. Ошол жакта президент ушундай жүрөгүнөн төктү сөздөрдүчү: ай, кыргыз элине кызмат кылгыла, таза шайлоо өткөргүлө, мыйзамдуулукту сактагыла деп оозуңуз жыйыла электе эле. Бүгүн мына 22-октябрь, могу жетекчилер жок, Айылчиев жок, Келдибаев жок, Каримов болсо чыгып туруп кайра качып кетти. Могу бөлүм жетекчилери жок, эч кимиси, эч кимиси жок. Анан кантип оңолобуз? Урматтуу Садыр Нуркожоевич, сиз ишенип буларга кызматка койдуңуз, дайындадыңыз, булар кызмат ордунда жок. Бул уже мыйзам бузуу да. Эмне үчүн мамлекеттен маяна айлык алып туруп, эмне үчүн кызмат ордунда булар жок? Биз мына моякта кишилер, могу эжекенин маселеси. 2016-жылдан бери жүрөм мен. Бүт баары билишет прекрасно ишти. Бияк токтом чыгарат, УКМКга жөнөтөт. УКМК болсо до сих пор мына басып жатат. Султангазиев деген тергөөчү 5 ай басып жатканда сотко берип, 7-сентябрда ишин каратып, мыйзамсыз кылып таап берди мынакей сот. Андан кийин ишти кайра прокуратура алып алыптыр, ИИМге жөнөтөбүз деп. Токтомдо көрсөтүлгөн ИИМде иштеген Макилов Султан деген ошол ишке замешан болгон тергөөнүн начальниги, бүгүнкү күнү тергөө начальниги болуп отурган бала бар. Ошол кийлигишип атат деп мен. Кыскасы, баары келишип алган. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, булар эки жүздүү, жеткен эки жүздүүлөр. Кечээ сиз баарын отургузуп алып, монткиле, тигинткиле деп маселени кабыргасынан койдуңуз, тапшырманы бердиңиз. А булар мыйыгынан күлүп отурду да ичинен: сен айта бер, биз эртең тияка городской прокуратурага барганда өз билгенибизди кылабыз да. Эмне, Садыр Нуркожоевич, эми кыргыз эли эчтеке кылбай атат, мына Садыр келди, эмне өзгөрүлдү дейсиңер силер? Эмне, ар бир жерде городской прокуратурада Садыр Нуркожоевич могу жерге келип отуруш керекпи маселе чечилиш үчүн? Буларда жүзү жок, саботаж кылган, Садыр Нуркожоевичти артка тарткан, кыргыз мамлекетин туңгуюкка тыккан жалаң ушу прокурорлор. Садыр Нуркожоевич, мына могу прокурор Айымчиев Рысбек Курмангулович дейт. Анан мынакей, эмичи, бул жердечи, сиздичи мындай кылып атат да, булар саботаж кылгандын үстүнөн булар эме кылып атат. А баары бир жүрө беребиз, тиякта тиги айта берет деп мен кечээ угуп келдим. Сиз жөнүндө прокурор эмне деди? Ай, эмне, айылдан эле түрмөдөн чыгып алып эле, түрмөдөн чыгып алып эле заказ бере берет деп, түрмөдөн чыгып алып заказ бере берет деп. Ошентип айтып. Ошентип айтып атат мынакей, прокурор сотто ошентип айтты мага. Ошентип салсам, ошентет, эмне кылып алмак эле деп атат, эмне кылып алмак эле деп. Кылчуларга кылыңыз. Кылчуларга кылыңыз. Сот ошентип айттыбы? Ошентип соттор ошентип атат, мага баары бир деп атат, мага баары бир дейт. Билгениңерди алгыла деп. Эме, булар деген Текебаевдин закону менен иштеп атышат. Текебаев закон койгон да, конституцияны ошо жазган да, ошол бул шайлоого чейин ушинтебиз деп атат да. А шайлоодон кийин Мына саботаж. кандай болот? Саботаж. Урматтуу мекендештер, кымбаттуу кыргызстандыктар, мунун баары атайлап элдик бийликти кулатыш керек, элдик бийликти жаман көргөзүш керек. Тияка барсаң, көмүрдүн баасын көтөрүп атат тиякта бузукуларчы. Аякта билебиз да кимдин, Кыргызстан деген партиянын куйругу жатат аяктачы. Алар кече барсам, 5000 сом, 6000 сом деп көмүрдүн баасын көтөрүп атышат бул бузукулар. А бер жакта тиги патриот балдар 4000 сомдон эле саталы десек. Тигинин баары уюшуп барып, тигини коркутуптур. Сатпа 4000дөн, өпкөңдү үзүп, маяка көмүр газ көмүп таштайбыз деп. Мына, урматтуу Садыр Нуркожоевич, ушундай атайлап жасалган саботаждар болуп жатат. Бүгүнкү күндө, урматтуу кыргызстандыктар, саботаждан, бузукулуктан сак болуңуздар. Булар элдик бийликти, элдик өкмөттү кулатыш керек, максат ошол эле. Кудай буюрса, элдик көзөмөл иштеп атат. Садыр Нуркожоевич көчөдө айтты, элдик көзөмөл иштеп атат деди. Иштейбиз, до конца иштейбиз. Ну, бирок могу чиновниктер, укпаган чиновниктер, биз азыр шайлоого чейин эчтеке деп кыйкырып өкүрүп айтпайбыз. Ну, бирок кыла турган момент, кудай буюрса, келе атат. Мына келет, кудай буюрса, 2022-жылы биз баштайбыз, ушундай жестоко баштайбыз.